Бюллетендердин 99% кол менен саналып бүттү. Кайсыл партиялар өттү? БШК парламенттик шайлоодо берилген добуштардын 99,4% кол менен саналып бүттү. Бул тууралуу Боршайкомдон бюллетендерди эсептөөнү онлайн режиминде көрсөткөн Ньюс Шайлогов KG порталында маалымдалат. Бюллетендерди кол менен саноо 28 ноябрда башталган. Саат 21:42 карата 2470 шайлоо тилкесинин протоколдорунун маалыматтары толук каралып бүттү. Азырынча 5%дык чектен өт алган партиялар: Ата журт Кыргызстан 17,1%, Ишеним 13,53%, Ынтымак 10,90%, Альянс 8,23%, Бүтүн Кыргызстан 7%, Ыйман Нуру 6,10%. УКМК тарабынан кармалган салык кызматынын 3 кызматкери иштен алынды. Мамлекеттик салык кызматынын Чүй, Талас жана Ош облустары боюнча ээп алкагында кыйыр салыктар боюнча иштөө башкармалыгынын 3 кызматкери ишенимден кеткендигине байланыштуу кызматынан бошотулду. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы билдирет. Тиешелүү буйрукка мамлекеттик салык кызматынын төрагасы Алтынбек Абдувапов кол койду. Аларды кызматтан бошотууга 2021 жылдын 2-декабрында Ак Тилек товарларды эсепке алуу пунктунда өткөрүлгөн иш-чаранын алкагында УКМК тарабынан коррупция фактысы боюнча кармалышы негиз болгон. Белгилей кетсек, кече 2-декабрда коррупциялык схемаларды уюштурууга шектелип, салык кызматынын жана транспорт министрлигинин кызматкерлери кармалган. Кайрат Маматов УКМКда сурак алынды. БШК мүчөсү Кайрат Маматов бир күн мурун УКМКга сурак берген. Бул тууралуу Вести KG сайтына өздүк булактар билдирди. Маматов мамлекеттик Айыл банктагы коррупциялык иш боюнча күбө катары чакырылганы белгиленген. Эскерте кетсек, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Айыл банктагы коррупция боюнча иликтөө иштерин баштаган. Өткөрүлбөгөн мүлүктү күрөөгө коюп, айрым компанияларга мыйзамсыз жана туура эмес насыя берүү фактылары тастыкталганы маалым болду. Чындыгында бул кредиттердин банкка төлөмдөр боюнча чоң карызы бар экени аныкталды. Алар калктын социалдык жактан аялуу катмарына, ошондой эле дыйканчылыкты жана мал чарбачылыгын өнүктүрүүгө багытталган деп түшүндүрдү УКМК мурда. Белгилей кетсек, Маматов 2013-2019 жылдары Айыл банк ААКтын директорлор кеңешинин төрагасы болгон.